форум көрүнүктүү партиялык советтик ишмер, окумуштуу жана дипломат Батыралы Сыдыковтун айкелин ачуу менен башталды. Эстелик анын атындагы Кыргыз Өзбек эл аралык университетинде коюлду. Иш-чарага мамлекеттик саясий ишмерлер, Сыдыковтун замандаштары жана кесиптештери катышты. Эскерүүдө Сыдыковтун Кыргыз Өзбек элдерине бир туугандык мамилесин тереңдетүүдө дипломатиялык карым-катыштын эл аралык деңгээлде өнүгүшүнө кошкон салымы туурасында пикирлер айтылды. Менин атам жөнөкөй мугалимдин үй бүлөсүнөн чыккан да. Анан кийин билим берүү, билим деген эмне, кандай деген нерсе деген өтө баалачу. Жогорку билим берүү тутумундагы интеграция, кызматташтык жана инновациялар аталышындагы иш-чарага эки өлкөнүн 70ге жакын жогорку окуу жайларынын ректорлору жана билим берүү уюмдарынын өкүлдөрү катышты. Мне приятно отметить, что стремительное развитие сотрудничества двух братских. Азыркы тапта Кыргызстанда Өзбекстандык 30 миңдей студент билим алууда, көбү түштүк аймактарына келишет. Ал эми эки мамлекет ортосундагы гуманитардык багыттагы кызматташуу жылдан жылга бекемделүүдө. Алсак эки өлкөнүн мамлекет башчыларынын демилгеси менен кыргыз-өзбек чек аралаш айылдарда тагыраагы Баткенделе эки типтүү мектеп салынып, балдар окуп жатат. Углубить наши отношения в плане совместных научных исследований. Форум алгачкы ирет өтүп жатканына карабай чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет деген ишенчтебиз. Анткени буга чейинки да эки тараптуу кызматташуулар бир топ ийгилик жараткан. Канаатташ жашаган эки элде кайсыл гана тармак болбосун, кызматташуунун чоң потенциалдары бар. Өткөн жылкы окуу жылында кыргызстандык 100 студент Өзбекстанда гранттык негизде окуп келген. Алдыда окуу жайлардагы квоталык орундардын санын көбөйтүү, биргелешкен илимий окуу борборлорун ачуу пландары бар. Мындай аянтча эки элдин ортосундагы маданий гуманитардык кызматташууну жаңы баскычка алып чыгарына ишеним артылууда. Өз ара ошо университеттердин катташы, студенттер менен болгон алмашуу жана илимий ачылышта илимий жаңылыктарды өз ара бөлүшүп, өз ара жеткиришип тургандын өзү эле эки региондогу илим жаатындагы иш алып баруунун өнүгүшүнө түздөн түз таасирдес жана алып келет. Дал ушул эки элдин достугун бекемдөөдө Кыргыз-Өзбек университетинин орду чоң. Окуу жай 1994 жылы түптөлүп, 96 жылы эки мамлекеттин өкмөттөрү ортосундагы эки тараптуу келишимдин негизинде эл аралык статуска ээ болгон. Мында азыр жогорку, орто жана баштапкы кесиптик билим берүү боюнча 15 миңдей студент билим алууда. Мунун 5 миңин Өзбекстандан келген студенттер түзөт. Баягы адаптация программасы деген бар да, себептенде чет өлкөдөн келген студент тартипти билбейт, ош шаарын билбейт, тилден кыйналат. Себеден да ал жакта латын тили, бул жакта кириллица. Ошондон биз жалпы бир адаптациялоо программасы деген түзгөнбүз. Ошол биринчи күндөн баштап ошол иш башталат бизде. Окутуу Кыргызстандын билим берүү министрлигинин талаптары менен кыргыз, орус жана өзбек тилинде жүргүзүлөт. Кош диплом же эки мамлекетке тең колдонулуучу диплом берилет. Бул Өзбекстанда дагы, Кыргызстанда дагы окушту окуса болот экен. Мен биринчи курсту ушул Кыргызстанда окуп аяктап, экинчи курста Өзбекстанда окуп окууму улансам даван эстимде болот экен. Форум коңшу мамлекеттердин жогорку окуу жайлары ортосунда кызматташтыкты өнүктүрүүгө, ошондой эле биргелешкен илимий долбоорлорду ишке ашырууга багытталган. Кийинки отурум Катардагы окутуучулар менен студенттер ортосунда өтөөрүн уюштуруучулар билдирет. Миргүл Бокошова, Муслим Ахметжанов, Ала 24, Ош.